Көңүл буруңуздар, көңүл буруңуздар! Москва шаарында эмгектенип жаткан мекендештер, сиздер үчүн врач-стоматолог Бегалиев Максатбек Эсеналиевич стоматологиянын бардык кызматтарын көрсөтөт. Сиздерге ыңгайлуу баада тиш ооруларын сапаттуу дарылоо жана тиш салуу, лечение, реставрация, удаление зубов, гигиеническая чистка, брекеттин бардык түрү, протезирование, металлокерамика, цирконий, имплантация. Бизде консультация жана рентген акысыз. Дарегибиз: метро Дубровка, улица Шарикоподшипниковская, 40. Дем алышсыз 9дан кечки 9га чейин. Кененирээк маалымат үчүн телефон: 8 999 555 84 77. Лотокту коюп, мыналардын баарын сүйлөшкүлө. Бир могуларды алгыла, могу магазиндичи. Магазинди алып туруп артка жылдырабыз, тротуар и плюс лотокту жылдырыш керек, түшүндүңөрбү? Могуну алгыла магазинди. Жеке менчик бекен, документтерин тактагыла. Я, жеке менчик болсо, документ тактагыла, компенсация либо жер беребиз. Макулбу? Мына карачы, могу тетиги створго чейин алыш керек. Бул жеке менчик болбосо керек. Эми, Азамат Канович, мына өзү эски створ, көрдүңүзбү, мына? Мына көрүнүп эле турбайбы эски створ, мына. Мына эски створ. А, мына эски створ. Мынакей, көрдүңүзбү, мына? Бул эч кандай, бул жеке менчик эмес бул. Кандай жеке менчик жолдун акысында отурат бул? Эч кандай жеке менчик эмес бул. Көрдүңүзбү жолду? Узкий, как раз генпланда жол болсо, жолдун эмесине кирип жүрөт, акысына кирип кетет. Автомойка тоже мектеп территориясында. Бүгүн суусун, светин өчүргүлө. Макулбу? Могулар да бүт мектеп территориясында отурат экен да. Бул мектептин жери. Эч кандай жеке менчик болбош керек. Үчү мектептин жерин алышат. 100%, көрдүңбү, мына мектеп территориясы болот. Я, могуну бошотсун, мектеп территориясын кайтарып берсин. Эч кандай акысы жок булардынчы. Могунун да акысы жок, могунун да акысы жок. Бул соц объект болсо, кандай муну мектептин территориясы берилип кетет? Карасаң, тандырын куруп алыптыр, уят эмеспи? Бүгүн көчүргүн, түшүндүңбү? Таптаза кылсын территориясын. Кароол деген тет жакта, кароол входто отурат, кароол деген. Кароол деген биякта жашайт беле? Кароол деген тетип входто отурат, форма кийип алып. Ошону кароол дейт. Бул жөн эле житель экен. Кара, канча деген территория кор болуп жатат. Могу карасаң, бүт казан, очок, мына кара. Кечинде эле куурма кылып жептир. Так, тазалагыла бүгүн полностью мектепти. Чакыр директорун. Ал могулар баарын алыңыз. Бүгүн полный көчүп чыгып кетиңиз. Кереги жок бул жерде. Мектеп территориясында жатып алыптырсыз. Срочно, жанагы срочно автомобилдерин бүгүн алгыла. Могу үйлөрдүн бүт баарын сүйлөшүп туруп көчүрөлү. Мына мектепке доступ болбош керек. Ага как раз тетиги мына үйлөрдү да караш керек. Мына автомойка, үйлөр, тетиги бүт баарын караш керек. Всю подчистую тетиги юстициянын зданиясы, наркы үйлөрдү полностью, территорияны таптаза кылып тазалап бериш керек да. Образцовый мектеп болуп калыш керек бул жерчи. Хорошо?